Биз сиздерге мыкты сапаттагы пресс-подборщикти сунуштайбыз. Бул Зумилен компаниясынан чыккан 9F2200 деген. Бул башка пресс-подборщиктерден эмне айырмасы менен? Бул ошол эле 465, 365 размердеги чөптү басып чыгарат. Могу эки жакындагы кутучаларында бул 3төн 6 жип орнотулат. Мындан тышкары, мунун жаткасы 2,20 узундугу жана мына өзүңүздөр көрүп тургандай, чабылган чөптү дагы жеринен өзү эле мындай, мисалы үчүн, тырмабастан ошону сразу эле алып кеткенге мүмкүнчүлүгү бар. Мындан тышкары, арткы дөңгөлөктөрү, мына өзүңүздөр көрүп тургандай, бул жылат, өйдө жылат. Мына ийнелери, иглалары деп коет. Башкалардан дагы айырмасы, бул пресс-подборщик чөптү чие байлайт, илмек эмес, чие байлайт. Ал ошол мына могу өзүңүздөр көрүп тургандай, игла деп коет, мына ушул ийнесинин артында да. Мына дагы бир айырмачылыгы башкалардан, мына могул жердеги мына Джон Дирдин немецкий качестводагы запчасттары турат да. Мындачы башкалардан айырмасы бул ошо менен айырмаланып турат. Анан бул трактор сүйрөгөндө, бул пресс-подборщикти ушул эки трактордун дөңгөлөгүндө биягына тиягына чыкпайт, мына ушу эки трактордун дөңгөлөгүнүн артында как прицеп сыяктуу сүйрөлөт. Дагы бир бул биздин пресс-подборщиктин айырмасы башкалардан, мына өзүңүздөр көрүп атасыздар, ары аң чөнөккө түшкөн убакта бул бир калыпта сүйрөшчү, мына моундай стабилизатор турат мында.